Саламатсыздарбы! Сиздерди көрүп турганымдан кубанычтамын. Атым Шарабдин кызы Зарылкан, нутрициолог онлайн тармагында. Кесибим боюнча онкологмун. Улуттук онкология гематология бөлүмүнүн лейкозология бөлүмүндө иштеймин. Азыр декретте. Бул наставничествого кантип келип калдым? Масштабка чыгуу максатында, команда түзүү максатында. Анткени билим бар болгону менен аны сата билиш дагы бул искусство экен. Өз алдымча 1,5 жыл иштедим, бирок результат болгон жок, выгорание болду. Кундуз Таштановага келгенде эле сразу менде результат болду, анткени ал жумушунун профессионал экен. Сразу результаттар чыгып баштады. Сатуунун алгоритмин, воронка деп ушуларды үйрөттү. Аларды колдонгондо эле результат болду. Сиздерге эмне дегим келет? Берилген тапшырмаларды так так аткарыш керек, ошондо результат точно болот экен. Биринчиден, ишеним, албетте. Андан кийин менде скорость бир аз азыраак. Мен дайым бир нерсени ойлонуп, алдын ала план түзүп, анан фокусум бир жакта эле болот. Ошондуктан Кундуз Таштановадан еще скорость кошуу или ушундай бир аз бат бат реакция кылуу максатында ушул жакта калдым. План түзгөндү үйрөнгүм келип жатат жана команда менен иштегенди. Өзүм уже чарчап калдым, сезип атамын, баары бүт нерсеге жетише албайт экенмин. Команда түзүп, ошо команда менен иштегенди үйрөнгүм келет. Негизгисинен Кундуз Таштанова насаатчылыгы жакты, профессионализм бар. Ошол нерсени мен дагы Кыргызстанда кыргыз тилдүү ден соолук академиясын кургум келет. Сиздерди дагы, группалаштар, келсеңиздер болот. Туура тамактануу боюнча менде диета жок, гречка, кайнатма, шорпо деген жок. Туура тамактануу, баланстуу тамактанып, келбет, ден соолук, сулуулук табуу негизги максатым, миссиям дейт. Ушул нерсени биздин айымдарга жеткирүү.